Юшуле жерде ова же өлкөнүн башкаруу формасын бүткүл элдик добуш берүү менен аныктоо керек. Мыйзам долбоорун демилгечиси депутат Акылбек Жапаровдун айтымында документ бардык эксперттик кароодон өткөн. Акыркы сунушталган редакцияда депутаттардын да юристтердин да сунуштары киргизилген. Референдумду дайындоо тууралуу мыйзам долбоору эч кандай бузууларсыз кабыл алынган, ошондой эле баарына каршы графасы да киргизилген. Баарына каршы дегенде берип калса, анда 5 суроого жооп берип калат экен да. Ошондуктан мен автор катары анан комитеттин мүчөлөрү да колдоп атышат. Анда биз президенттик деген суроону коелу, парламенттик деген суроону коелу. Анан баарына каршы деген суроону коелу. Эгерде баарына каршы жеңип кете турган болсо, анда азыркыдай эл арасындагы сөзү смешанный, а мындай сөзү парламенттик президенттик же президенттик парламент экенин кийинки келген парламент менен президенттер чечип алат. Талкуунун жүрүшүндө айрым депутаттар референдум кыргыз элинин өз эркин билдирүүсү экенин айтып чыгышты. Ошондой эле 10 жылда бир жолу калктын оюн угуп, келечекти аныктоо керектигин белгилешет. 25 декабрга чейин аткаруу бийлиги убакыт кошуп бериңиздер. 5 мүнөт берип калды окшойт. Жана борбор шайлоо комиссиясы элдин катмарына кирип түшүндүрүп, президенттик башкаруу бул, парламент башкаруу бул деп так даана түшүндүрүп берсе, мен ойлойм, урматтуу коллегалар, эл туура чечет. Кандай эртең башкаруу менен барабыз? Мына элден бирөөс бир жолу 30 жылда бир жолу сурап коюшу мүмкүнчүлүгү жаралып атат. Ошондуктан бул туура эле мыйзам долбоору эл өзүнүн ой пикири менен бөлүшүп чечип, андан ошонго жараша конституция жазылса туура болот деген ойдомун. Өлкөнүн туңгуюкка кабылышы башкаруу системасынын натыйжасыздыгынан деп эсептейт коомдук ишмер Апаз Жумагулов. Президенттик башкарууну сунуштаган коомдук ишмер тандоону создурбоо керектигин айтат. Башкаруу формасын аныктоо менен мамлекеттин эл аралык аренада саясий позициясы анык болорун белгилейт. Өлкөбүздө биримдик эле тынчтык керек. Ошондой болсо дагы башкаруу керек. Бир киши башкарыш керек. Ошондуктан президент башкарсын деген маселени мен баягы өзүмдүн бүгүнкү гана ой эмес, көп жылдан бери башымдан өткөн ойлордун бири. Өлкөнүн тагдырына бир адам жооптуу болушу керек. Ал үчүн мамлекеттин башкаруу формасын так аныктоо зарыл. Президенттик башкаруу депчи буга эми күчтүү, билимдүү, баары айлана чөйрө булгап салып атпайбы курултайды. Ал үчүн баардык коом өз жоопкерчилигин да алып, мыйзамдар толугу менен иштесе жакшы эле болчу дайы. Эң эле туура элдин баары эле за. Себеп парламент деп өзүгө ыңгайлашкан мыйзамдар жазып алып, кыскасы Кыргызстанды сазга батырып бүттүлөр. Жоопкерчилик жок. Кыргызстанда ким каалагандай жеп, каалагандай бийлеп, өзүн билерлик заман болуп кетти. Президенттик башкарууга өткөн жакшы деп ойлойм да. Президенттик башкаруу болуш керек, бир адам башкарыш керек. Баягы элде сөз бар. Койчуман көп болсо кой арам болот деп. Анысыңар ар кимиси башкарса бир адам жооп бериш керек. Жарандар өз тандоосун референдум аркылуу билдирүүгө тийиш. Парламенттик башкаруу жоопкерчиликтен алыстатат. Жыйынтыгында өлкөдө башаламандык орун алып, эл кыйналды дешет жарандар. Ушул мезгилде маселенин баардыгы конституциянын өзүндө жаткан жок. Маселенин баардыгы адамдык сапатка жарашып болуп жатат. Демек бизге келип аткан биздин башчыларыбыз, жетекчилерибизден байланыштуу деген сөздөрдү айтты да. Мен да ошол жетекчилерине деп ошол көз карашка кошулат элебиз. Жогорку кеңеш референдумду дайындоо тууралуу мыйзам долбоорун 2-ci жана 3-ci окууда кабыл алды. Муну коомчулук да, эксперттер да өлкөдөгү азыркы абалда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган туура чечимдердин бири болгондугун айтышууда. Эске салсак, бүткүл элдик добуш берүү 2020 жылдын 10-ci январында президенттик шайлоо күнү менен бирге өтөөрү пландалууда. Анара Мамбеткадырова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР Бишкек.